Абдулла Бишкектеги мектептердин бирин аяктап, университетке окууга тапшырып жатат. Жалпы республикалык тесттен жогорку балл алып, бюджеттик негизде окууга өттү. Мен негизи история факультетин тандадым Арбай университетинде. Негизи жакшы университетте уктум. Негизи келечекте мугалим болуп иштеп көрөйүн деп чечтим. Историяны аябай жакшы көрөм. Негизи кичинекей кезимден бери кызыгып жүрөм аябай. Ошондуктан история факультетин тандап, ушул жакта окуйюн деп чечтим да. Кулпунай болсо Ош облусунун алыскы Тоолуу районунан Борбор калага келип жогорку окуу жайга тапшырды. Алдагы мугалим болгусу келет. Мугалимдик кесипти тандаганымдын себеби бул келечекте мен ушул башталгыч класстарга жакшы жаңы муундарга жаңы программа менен билим берип өзүмдүн мамлекетке салымымды кошкум келет. Буга чейин мугалимдик кесипке абитуриенттердин чабал катмары тапшырып келгени белгилүү. Ал эми регионалдык университеттерде педагогика адистигине квота толбой калган жылдар болгон. Бирок быйыл абал өзгөрүшү мүмкүн. Кыргыз бийлиги тамашачыны аралаш, кыздар мугалимге турмушка чыгам дегидей кылып, мугалимдердин айлыгын да баркын да көтөрөбүз деп убада берген. Апрелден бери мугалимдин эмгек акысы биринчи жолу 50-80% көтөрүлдү. Мындан сырткары бул багытта окуган студенттер башка студенттерден көп стипендия ала турган болду. Бюджет гранттарга мисалы 250-247 деген балл өтө турган болсо, быйылкы жыл болсо 290-280 деген баллга чейин келди. Кадимкидей билими жогорку балдардын бизге келүүсү кадимкидей сезилип атат. Буга себеп эмне болгон? Буга себеп мына ушул айлык акынын көтөрүлүшү биринчиден. Экинчиден азыр мына мамлекеттин саясатынын мугалимдин статусун көтөрүү боюнча жакшы алгылтуу иштери жүрүп атат. Анткени менен педагогдорду даярдоонун сапатын жогорулатууда мугалимдин эмгек акысын, студенттин стипендиясын көтөрүү менен бирге башка жагдайлар да эске алынышы керек. Эң эле чоң маселенин бири ушу жогорку окуу жайларда педагогика адистигинде жакшы профессорлор, жаңы муундагы методикаларды билген, жаңы технологияларды билген, STEM философиялык көз караш менен өтө профессионалдуу даярдоо маселеси турат. Анткени биз жордордагы жакшылап карап чыгышыбыз керек. Ал жерде эскирип калган лекцияларды окуп жүргөндөр дагы толтура. Кыргызстанда мугалимдик кесип ардактуу деп баардык деңгээлде айтылганы менен алардын эмгек акысы аз, социалдык коргоосу начар, ал эми түйшүгү оор. Ал аз келгенсип эми коомдо сый урматка караганда кылт эткен кыймыл үчүн эле баса калган басмырлоо мамилеси күчөп бараткандай. Мындан сырткары бир класста 40-50 окуучу шыкалган мектепте мугалим жаратылуу билим бере алабы? Авариялык абалдагы мектептер качан курулат деген суроолор чечилгенче дагы далай окуучу, далай мугалим түйшүк тарткыдай.